Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен мен, Зибер KG, жана мен сиздерге Free Fire'дагы топ 4 эң жакшы багтарды көрсөтмөкчү болом. Жана ушул видеонун аягына чейин көрүп, лайкты басып, каалагандай комментарий калтырып жана подписаться деген кызыл кнопканы басышты унутпаңыздар. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Алгачкы эле биринчи багыбыз Чистилище картасындагы Централ деген жердин мосттун түбүндө болот. Мосттун түбүндө моинтип келебиз дагы жатабыз, попробовать этип көрөбүз, дагы попробовать этип көрөбүз. Болбой калса, мына оружияларды таштайбыз дагы, попробовать этип туруп, отуруп барып туруп жатасың. Жатканда ушундай мосттун түбүндө такалып каласың, парашютта түшкөнгө окшоп ушинтип такалып каласың. Бул жерден вообще чыксаң болбойт. Экинчи багтарыбыздын бири каалагандай канатныйларда болот. Бул баг болсо аябай жакшы, автоматты кармайсың дагы, использовать меню кнопка дегенди тең басасың. Тең басканда моундай автоматты кармап турган адамдын элеси болот. Сонун баг. Бул да сага жагат. Бул точно 100% иштейт. Бул эч кандай чит-биттери жок. Кийинки баг болсо Clock Tower'дын моундай тепкичинин чыгып болот. Бул жерге жатасың дагы интернетти өчүрөсүң. Интернетти өчүрүп бир аз турасың. 999 болгонго чейин пинг, анан жүгүрөсүң. Пикке карай жүгүрө бересиң. По-моему, Бразилия, Бимасаки жака карай жүгүрө бересиң. Видеону тездештирип койгонмун, видео созулуп кетпеш үчүн. Ушундай жолго жеткенде интернетти тамызабыз. Кете беребиз, уланта беребиз жолду, уланта беребиз. Жана монтип Clock Tower'дын тепкичинин ылдыйына жаралып каласың. Бул баг дагы 100% иштейт. 100% иштейт. Демесе биз үчүнчү багка өтө берелик. Үчүнчү багыбыз болсо, бул дагы каалагандай канатныйларда боло берет. Алгач эле канатныйга барабыз дагы, аптечка менен использовать тең басабыз. Тең басканда, аптечка менен использовать тең басканда мындай баг болот. Бул дагы аябай сонун баг. Прикольный багтардын бири бул дагы. Мындай досторуңа көрсөтүп таң калтырсаң болот. Достор, ушуну менен видеонун аягына чейин келип жеттик. Поделиться басып, бардык группаларга ссылкаларды айдап, бардык досторуң менен, адамдар менен бөлүш. Анда эмесе саламатта калыңыздар.